Борбордук шайлоо комиссиясы Ленин округунан шайланган Куанчбек Самаковко мандат тапшырды. Бул тууралуу мекеменин сайтында маалымдалат. Аталган округда 10 сентябрда кайра шайлоо өткөн. Анда 24 талапкердин ичинен эң көп добушту Самаков алган. Эске салсак, аталган округдан депутат болгон Жаныбек Аберов мандатын өз ыктыяры менен тапшырган. Ага Бишкек шаарындагы кафелердин биринде мушташка катышканы себеп болгон. Эртең 26 сентябрдан баштап Бишкекте 6800 абоненттин жарыгы аралыктан өчүрүлөт. Бул тууралуу Бишкек электр тармактар ишканасынан кабарлашты. Ыңгайсыздыктарга кабылбоо үчүн компания абоненттерди электр энергияга болгон эсеп кысапты өз маалында жүргүзүү керектигин эскертет. Кыргызстанда күйүүчү майлоочу майлар тартыш эмес, бул тууралуу монополияга каршы жөнгөй салуу агенттигинен кабарлашты. Ведомствонун маалыматына ылайык, 2023 жылдын 21 сентябрда Россияда бензин жана дизель майын экспорттоого уактылуу чектөө киргизилген. Мындай чара ички рынокту турукташтыруу үчүн киргизилген. Бирок бул ЕЭП өлкөлөрүнө жана анын ичинде Кыргызстанга тиешеси жок. Дизель майынын баасы жайдан бери көп жолу өзгөртүлдү. Эксперттер дизель майына болгон баанын өсүшүн көмүскө экспорттоо менен байланыштырууда. Россияда чектөөлөр киргизилгенден кийин күйүүчү майдын баасы арзандай баштайт. Санкт-Петербург эл аралык соода биржасынын маалыматы боюнча 21 сентябрда бензин 5,7%, дизель майы 2,15% арзандады деп жазылат маалыматта.